Шансты кармап калуу. Америкада унааларды оңдоочу жайда курсагы ач, эртеңки нанын табуу үчүн сүрөт тартууга камынган сүрөтчү отурду. Сатууга кандай сүрөт тартуу керек деген талап кандай болоорун ойлонуп, башы маң болуп турду. Өзүнүн жолсуздугуна кейип, бир шанс келсе кое бербестигин ойлонуп отурду. Ошол учурда бутунун алдынан бир чычкан жорголоп өтүп, түп-түз эле дубалдын бурчундагы тешикке кирип кетти. Чычкандын артынан көпкө карап турган сүрөтчүнүн башына бир ой келди. Чыгармачыл адам катары ал бул нерсеге башкача баа берди да, дароо өз ишине киришти. Сүрөтчү чычкан тарта баштады. Ошол мүнөттөн тартып ал сүрөтчүнүн жашоосунда гана эмес, Американын сүрөт дүйнөсүндө да чоң өзгөрүү болду. Ал өзүнүн шансын кармап калды. Анын жашоосун чычкан өзгөрттү. Ал чычкандын аты Микки, ал эми сүрөтчүнүн аты Уолт Дисней эле. Кызыккан ишин талант менен аткарган адамга эч нерсе тоскоолдук кыла албайт.